Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кежи каналынын катталуучулары. 22 апрель 2022 жыл, Ош областы, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылы. Бул жерде Максым мырзанын дагы бир өспүрүм тайлары келген экен. Мына ушулардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналда катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул сиздерге көрсөтүп өтөлү, документтер менен, мондай паспорту менен келген экен. Орловский породадагы экен. Сиздерге баарын туулган жылдарын айтып кете турган болсок, 18 январь 2020 жылы туулган экен. Мына бүт туулган аталары баары жазылган экен бул жерде. Сиздерге эми параметрин айтып кетели. Өзү мына темно серый деп жазылган, түсү серый, көк түстө. Параметрлерин көрүп турасыздар. Оң туягы ак, ылдый жагы белгиленген бул жерде. Эки аркаңкы туяктары ак экен. Демек, 2 жашар куман экен. Көрүп турасыздар, сындары өтө келишкен экен. Ассалому алейкум, Максым мырза. Бул ошондо ошол жактан туулуп келип атат, э? Ооба, ошол жактан келген. Өзү сындары өтө сонун экен. Мындай моюндары узун, субагайынан келген. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду экен? Баары жакшыбы? Баары жакшы. Мына кабактарына караганда жакшы ат болгудай, э? Ооба, ал бирде көк жылдыз чыгарган, 5 жыл. 5 жылдыз. Ошону сатам. Мына ошонун линиясынан экен. Мына көрүп турабыз, турган турпаттары, өзүн алып жүргөндөрү өтө сонун экен. Жаныбар азоо экен, э, үйрөтүп элек, э? Жанына дагы жолотпой атат. Бою орто эсеп менен канча чыгып калат, мына көз чене менен айтканда? Өзүңүз эми тартып жүрөсүз, канчаны ченеп атасыз? Мен 60 деп атам. Эми ошо 1,55тен өйдө, 1,60ка чейин барат. Ооба. Мына көз чене менен айтып жатабыз. Жаныбарды сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөлүчү. Кыскараак кармап турасың, э? Так. Жаныбар. Көкүрөктөрү дагы кенен экен, туяктары баары таза. Казыктарынан көрсөңүздөр болот. Охо, жаныбар чатаяк өтө кенен экен. Эми бир эки бастырып коелу, э, баскыттарынан, ойногондорунан бир көрүңүздөр. Жаныбар жакшы ат кылып, энчиге алып ат кыла турган өспүрүм экен, өтө сонун. Бер, бастыра беребиз. Жакшы болот. Эми баасын айтайлычы, бунун баасын канча дейсиз? Баасы 3000 камы бар. Долларга 3000, э? Ооба. Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр болот, кам айтып беребиз. Жакшы, мына, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 3000 долларга коюлду. Албетте, айтылган баага сатылбайт, сүйлөшүп, баасын келиштирип алсаңыздар болот. Дагы бир чоң бээ бар экен, мына ошол бээден дагы көрөлү, э. Экинчи бээни алып чыгып көрөбүз. Охо, абайла, абайла өзүң. Бул энеси менен жүргөн окшойт, э? Ооба. Чоң бээ чыкты. Мына азыр боюн тартып жатабыз. 1,75ке койгонбуз. Холкада турат болот. Мына эми, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү бээбиз дагы даяр болуп чыкты. Эми бул бээден сиздерге маалыматын беребиз. Тавролору баары бар экен. 27 конзавод болуш керек. 15.07 туулган жылы, 2015 жылы туулган экен. Ошондо 7 жашар болуп калат экен. Төрт асы 7 жашар болуп калат экен. Ошондо бул канчаны туулган экен, сурап көрбөдүңбү? Бул 1 жылда кысыр калды да. 1 жыл кысыр калды. Мунун азыр бир кызы бар, бооз. Кыргызстандабы? Кыргызстанда. Бул өзү таза английский. Английский бээ? Английский бул. А түбү кайсыл жактан келген эми? Бул ошо чет жактан. Бул ага келгенде көп болгон. Ушул жерде турган. Демек, Кыргызстанда баардык аба ырайына көнгөн, э? Ооба. Климаттарга. Ана бир 2 жашар баласы бар, эркек. 1,80 бою. Кунан 1,80, э? Бою 1,80. Охо. Бар, сүрөт, видеолору бар ошо балдардын. Сүрөт, видеолор бар. Эгер кардарлар сураган болсо, видеолорун көрсөтө аласызбы? Живой көрсөтө алабыз баарларын. Живой деле көрсөтө бересиңер, э? Өтө сонун. Эми бар. Өзү ден соолуктары кандай, жакшы эле бекен? Жемишсиз бар. Азыркы убакта бозбу, кысырбы? Бул кысыр азыр. Эми аса күнгө келди. Ким алсам, каалаган атына, ишенип жүргөн аты болсо, ошого коюп алат. Жакшы. Көкүрөктөрүн караң, аттай. Чоң аттар болсо, койдуруп, урук алса болот, э? Жаныбарды көрүңүздөр, э. Бойлору бийик, көкүрөктү көрсөңүздөр. Кенендикти көрүңүздөр, э. Турган тупаттары да өтө сонун. Мындай биелерди колдон чыгарбай алып, урук алып калыш керек да. Туяктарынан көрүңүздөр, туяктары баары таза көрүнөт. Жана муну ушул үйдө жакшы карап, урук алып, Жакшы кошулар болсо, ошолордон. Кошулардан алыш керек, э? Ооба. Жакшы бир кара байырлардан болсо дагы урук алып калса, Ооба. өтө жакшы кулундарды, уруктардан берет деп ишеничтүү айта алабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Эми бунун баасын канча дейбиз? Баасын келишим бар да эми. Келишим ба? Ооба. Бир бааны айтып койсок, жакшы болот эле, орто баалы болсо дагы. Ала турган адам чалып тура берет. Алуучулар чалып сурайт. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасын сурадык. Келишим баа деп айтты. Андыктан экрандан номерлерге чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Сиздерге бир өспүрүм, бир бээден маалымат берип көрсөттүк. Сиздер дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.